Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, күйөрмандар! Мынакей, бүгүн Таланттан, 13-март, бүгүн Таланттан төрт ат чыгат. Төртүнчүсүнүн экинчиси бул. Жана биринчиде чыккан кара ат, анан мына экинчи кара ат бул. Мунун маалыматын өзүм берип коеюн. Бул Базарондон келген ат, жашы жазга 3 асы болуп атат. Айгыры гарантия, улагы жооп, айгыр менен улагына. Ошон эгесинин сөзү менен, сөзүн алып, анан алып келгенбиз. Боюна келсек, бою бир, бою канча чыкты эле, Сайып? 8 чыкты. 1.58, а 60ка кичине жетпейт, бирок өтө палбан ат, үстүлөрү дагы толо. Акчасын айтып коеюн башында эле, акчасы 320 000 сом кеми бар. Өгүнү үйдө турган жеринен эле тартып койдум эле, ошодон бери убакыт тыгыз болуп, тарта албай аттык эле. Мынакей, бүгүн убакыт саат чыгып, аттарды тартабыз. Улагы, айгыры жооп, путу колу таза, бирок жанынан келген, көргөн адам баардыгына эле жагат, жага турган ат. Оңго солго буруп кой да, анан кичине какалап кой, анан путу колун көрсөтүп, а жакындан кое берчи. Бирөөдөгү туруп калды эле 10 күндөн бери үйдө. Жегени өтө күчтүү экен ага. Менин үйүмдө турат бул ат. Болду, берчү де, берчү деген, берчү деген да. Бул аттын историясы өтө узун айтсам. Башкы баасы 700 000 сомго келген ат. Анан ошо кимдир бирөөлөргө зарык болуп, сатылып, сатылып, анан бизге келип калды бул ат. Эгерде мындай ат алып, айгырга коюп, айгырдан кийин багып алып, улакка чабам деген адамдарга ушул атты сунуштайт элек. Жооштуктары жакшы, менин үйүмдө турат, балдарым эле карапчы. Мына ушундай тургун да, мына көкүрөк башты көрүп атасыңар да. Көкүрөк өтө кеңири. Путу колу төрт тырмага тең. Мына тегерек тегерек окшогон. Путтары, казыктары күчтүү аттын. Мынакей, тырмакта такаларын жаңы такалатып койгонбуз. Мына атты сынды көрүп атасыңар да. Моюн үстөлөрү өтө катуу толуп атат. Мынакей, жашын көрсөтүп, оозуна чаба экен. Оозу көк болуп кетиптир. Мынакей, жазгы 3 асы болуп атат. Мына көк болуп кеткен үчүн көрүнбөй атат да. 3 асы. Эгелеринин сөздөрү бар, номерлери бар. Эгелеринин айтымы боюнча ишеничтүү, зор ат дейт. Аттын соогайлыгы да жакшы. Палбан ат, өтө палбан ат. Атты ушу айгырга коюп, күздө алып келип, багып алып чапкан адам күйбөй турган ат да.